Азыр бюджетке акча түшпөй калды. Ишканалар иштебей калды. Пландары аткарылбай калды. Бир тобу колунан келишинче айлыгын төлөп атат дагы. Анан анын үстүнө соцфонд подоходу налогун төлөш керек. Жер налогун төлөшү керек. Тиги светти төлөш керек, сууну төлөш керек. Имараттардын налогу, машиналардын налогун төлөш керек. Анын баары токтоду. Өкмөттүн каражаты жок азырчы. Жалаң биз чет элден келген жанагы кредиттерди алып атабыз дагы, анан гранттар. Бирок бул элибиз деле түшүнөт. Эгер баарын ачык айрым кылса, мен өкмөт эмне үчүн ушуну жашыргансып мындай айтпай атат да? Канча кредит келди, канча грант. Эл дагы өзү түзбөдү, фондду 100 миллиондон ашык акча түштү эле. Ошону ачык айрып эле күн сайын жана брифингден айтып турбайбы? Момунчасы мунчага кетти, мунусу мунчага кетти. Себеби мисалы кээ бири байкабай туруп айтып коюшту. Бир кишинин дарыланган $3000 кетип атат деп. Ошол эле маалда биздин чет элдик жаран интервью берип атат. Мен $16 эле дары сатып алгам, ошону эле ичтим депчи. Мен деле обсервацияда жатып чыктым, ал жерден деле $3000 эмес, $1000 эмес, даже $100 кеткенин Кудай билет мунучу. Анан кээ бир айтып атат, бир фирмаларды лоббируйт этип атат. Бул кийимдердин момунчалык баасы, өз баасы мынча, тигинче баасы кетип атат депчи. Эми бул Кудайдын оор күндөрүндө мындай оор маселелерден мамлекеттикин, элдикин чөнтөгүнө салган Кудай да кечирбейт. Кудайдын улуу күнү азырчы. Азыр кыйналып турган кездечи. Ошон үчүн даректүү жардам кылса, могу брифингтерди ачык айрым кылса, элге деген ачык айрым түшүндүрсө, могулар сөзсүз иштеш керек. Ансыз биз тыйыла албайбыз да. Мисалы тазалык мэрияныкы иштеш керек, иштеш керек. МЧС иштеш керек, иштеш. Минздрав иштеш керек, МВД иштеш керек. Ошонун канчасы иштеп атат? Канчасына канча каражат кетти? Муну ачык айрым кылса болобу? Анан жана пакеттер менен берилип аткандар дагы бир топтор нааразы болот. Бизге андан көрө акчалай берсе жакшы болмок деп. Себеби үйүбүздүн акчасын кантип төлөйбүз, светтин акчасын кантип төлөйбүз, кредиттикин кандай төлөйбүз депчи. Адресini да жасаш керек болуп атпайбы? Кээ бири пенсия алып атат, пенсия албагандар эмне болуп атат? Такыр эч жерде иштебей кандай. Жана күнүмдүк окуаты менен чыккандардычы. Анан түшүндүрүү иштеринде ачык айрым болсо, кыйналабыз момунда, муну чыдаш керек.